Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер жана Байтуу каналынын катталуучулары! Бүгүн 10-ноябрь 2021-жыл, Кара Суу базарындабыз. Бүгүнкү чыгарылышта Кара Суу базарынан көпчүлүк агалардын суроолору боюнча компрессорлорду жана ошондой эле дробилкаларды тартып көрсөткөнү аракет кылмакчыбыз. Андыктан биз менен бирге болуп, лайк басып, колдоп туруңуздар. Буюрса, ушул жерден азыр мына ушул светофордон келгениңиздерде, мына эки контейнердин маңдайына келсеңиздер, мына ушул тарапта компрессорлордун баардык түрлөрү бар экен. Компрессорлор кандай болуп атат? Мына бир четтен айтып коелу, а баасына. 24 000 сомдон, кичине поршень. Кичинекей поршень. Каерде иши дагы? 26 000. Мына чоң поршень. Bunisi ham 26 000 so'm, narigisi 27 000 so'm. 26, бул 27. Литрлери бир эле, а? Litri birda aka, faqat firmasi boshqa aka. Литр канча литрдик? 26 000 so'm. Onisi bor, 27 500 so'm aka. Bu toza firma, bu Smash firmaniki. Мына Bu ушул. Smash firmaniki, bu toza firmaniki, o'sha 27 500 so'm. 27 500 сом. Мына жерде ушул мына катар почти 25тен 27,5га чейин экен да. Мына ушул жерде 25 миңден 27,5 сомго чейин. Литр канча литр мынанын өзү? Баардыгы? Litri 100 litr. 100 литрлик. Баардыгы 100 литрлик компрессорлор. Кичинерактары барбы? Onisi 11 000 so'm bunisi. 11 000 сом бул. Bunisi 18 000. 18? Bunisi ham 18 000. Bu 5 шумный kompressor, stomatologiyaga. Стоматология, 5 шумный дейт. Bunalar ikki поршень remendu kompressorlar. Bunalar bir поршень kompressorlar, 50 litr. 50 litrlik. Uchalasi ham 50 litr. Чоң 50 литрлик экен мына. Ichkarida yana boshqa kompressorlar. Мына чоңдору да бар экен, а? Мына эң чоңун айтып кет, мына чоңун көрсөтчү. 110 000 so'mga to'g'ri keladi. 110 000 сомго туура келет. Литричи? Litr 300 litr, 3 faza, 4 поршень. 3 фаза, 4 поршень, 300 litrlik ekan hozir. Bunisi 200 litr, 3 поршень, 3 faza. 7,5 kilovat motor. 7,5 киловатт мотор, 3 поршень, анан кийин 3 faza. 3 фаза, 200 litrlik ekan bular мына. Bunisi 100 litr, 2 поршень, одна фаза. Кандай фаза? Бул 150, а? Bu 100 litr aka. Ha, 100 litr eding, ha? 100 litrlik. Bunalari tashqarida turganlarning упаковка si. Мына эки упаковкасы. Мынанын акчасы канча дедиң? 40 000 so'm. 40 000 сом экен мына ушундай. Компрессор сурагандарга ушундай болуп атат. Мына уже мойка аппараттар катары эле. Мойка аппараттар. Мойка аппараттагы сурап калгандар болот, ушундайын дагы кошуп коелу. Кандай болуп атат булар? 25 000 so'm. Bunisi 3 faza, 45 000 so'm. 45. Bunisi одна фаза si 26 000 so'm. Bu toza firma, Rusmash firmaniki. Toza firma. Таза фирманыкы. 26 000 so'm. Bunisi bor, Roll firmaniki, 35 000 so'm. U eng kuchligi shu. Eng Yana boshqasi bor, 38 000 so'm. Бул 35 000 сом жакшысы, а? 35 000 so'm yaxshisi bu. Mana напор i dadili shu. Ушулар болуп атат, а, напор жакшылар, а? Напору. Напору ушул болуп атат экен мына. Ушундай болуп атат мойкалар, компрессорлор. Номерин айтып койсун, сурагандар болуп калат да эмеси компрессор. Айта бер. Номер айта бер. Nomerimiz 51 bilan 0551 61 10 11. 0551 61 10 11. 10 11 номерине байланышасыздар. Компрессор, анан мына мойка боюнча ушул жерде катар көрсөңүздөр болот буюрса. Жакшы, рахмат, алла ыраазы болсун. Мыналар мына ушул самодельный дробилканы 19 000 сом кеми бар деп атат экен. Бул жана универсал, жем, мака, чөп баарын тарта берет. Бул дагы универсал экен. Мына 19 000 сом кеми бар. Мынандай музыкасын дагы салып коюп ичине. Баардыгы ушул комплекти 19 000 сом кеми бар деп атат экен дробилканы. Мына астындагысы канча болот мына? 17,5 миң. 17,5 миң. Бул чөптүн эле? Только чөп. Чөпкө, чөпкө. Наркысычы? Экөөсү тең. Экөөсү бирдей. Акчасы? 17,5. Экөө тең эле 17,5ден. Экөө тең 17,5ден болот. Башка башка фирма болот. Башка башка фирма экен, экөө бирдей эле функция аткарат экен. Дробилкалар кандай болуп атат, ака? Дробилкаларыбыз мына универсалдары три в одномдор 23 000 сомдон болуп атат. Алюминий мотор менен. Мына экөө, а? А. А мыналар 17 000 сомдон болуп атат. Бул только чөпкө. Только чөп булар. Бул эми чөп, пая, О, чөп дагы паяды чыгарат, жем. Баш майканы дагы чыгарат. Мына баш майкадан чыгарылган жем мына. Мына баш маканы тартып дагы коюшту, мына көрүңүздөр. Ушундан тартат экен. Ушундай кылып тартып берет. Мына баштай. Өтө жакшы тартат экен. Буларды болушу канчалык, ака? Буларда алюминий мотор менен 22 000 сом беребиз. Жез мотор менен 23 500 сом берип атабыз. Мына ушунда да азыр айтылган баалар. Мыналардыкычы кичинекей? Булардыкы алюминий мотор менен 17 000 сом, жез мотор менен 18 500 сом берилет. Жез мотор, алюминий. Буларда мотору 6,5 киловаттык, 3000 оборот, аркылардыкы 7,5 киловаттык, 3000 оборот. 3000 оборот бул. Чоңдор, а? Андан кийин азыр сезонго мына. Мөөрү. Мөөр тазалаган аябай көп сурап атышты эле. Канча болот бул? Булар өзү 6000 сомдон. 6000 сом. Бул дагы мына күчтүүрөөкү болуп эсеп бөлүнөбү же бир эле бардыгы? Булар бир эле бар азыр. Бар эле, бир эле болот. Эки түрү 58 поршень, 52 поршень болчу эле, азыр 52 поршени бар. 58и жок азыр. 58и жок, жалаң эле 52 болуп калды. Мына ушундай. Анан мына дробилкага кете турган моторлорду да айтып коеюн, ака. Ушуларды да көбү сурап атат да. Мотордун өзүнчү. Кандай болот мына дробилкага кеткен моторлор? Буларыбыз алюмин. Алюмин. 6,5 киловатт, 3000 оборот. Жанагы СНРСкеге чөп тарткычы ушу кетет. Ушу кетет. Мыналарыбыз беркинде немеге кетет? Медный, 7,5 киловаттык, 3000 обороттук. Бул немеге кетет? Жанагы три в одном. Три в одномго. Ооба, ошого кетет. Бул Ошого медный. Медный. Өзүнүн акчасы 7200 сомдон, алюминиеви 6500 сомдон. Мыналардыкы алюминиеви 5500 сомдон, жези 6200 сомдон. 6200 сомдон. Мына ушундай болот экен дробилка моторлору. Мына ушундай болот. Жакшы, ака, номериңизди айтып койсун, эме боюнча сурап калышат да. 0552 32 33 36. Ушул номерге байланышсаңыздар, дробилка, мына дробилканын мотору боюнча ушул агабызга байланышсаңыздар, буюрса дагы башка региондорго салып берип, акчасын которсо, салып бересиздер буюрса. Салып беребиз, ооба. Таксиден, а? Кыргызстан боюнча доставка бар. Доставка болот, сүйлөшөлөр. Рахмат, алла ыраазы болсун, ишиңизге ийгилик. 12-2. Мына, урматтуу агалар, сиздер үчүн бүгүн чынында өтө чоң жаңылык десек болот. Өзүм үчүн дагы аябай чоң жаңылык. Мен дагы аябай кызыгып турам. Эмнеге дегенде, мына ушул аппарат бар экен. Бул сатууда сатылат экен аппарат. Бул аккумуляторго уланып 220 ток берет экен, мына караңыздар. Бир иштетип да көрсөтүп коеюн, ака. Мына караңыздар. Азыр мына аккумулятордон ток чыгып, Ток 12 чыгат. волт. 12ден 220 чыгарып иштеп берет азыр. Иштеп атат, а? Иштеп атат. Азыр мына дагы автоматический мындай свет жанып калса, мынаны сайып койсоңуздар, мына автоматический же буга өтүп кете берет ток. Мынага өтөт да ток. Мына 220 өтүп кете берет. Мына өчөт өзү. Өчөт. Прямо өтө берет. А беркинде неме боло турган болсо, свет өчүп кала турган болсо, мына өчтү. Өчсө, автоматический дагы мына 220 кылып чыгарып бере берет. Мынага чыгарып берет кайра эле, а? Кайра чыгарып бере берет, иштей берет 220. А свет жанганда мына аккумулятор дагы заряддап берет. Свет өчкөндө муну кубатын алып туруп, бир нерсе аккумулятор 6 саатка чейин зарядды неме ток чыгарып берет. Мына аккумулятор мынадан, через мынадан 6 саатка чейин свет чыгарып берет. Свет чыгарып берет. Ана. А дагы свет жанганда мына аккумуляторду кубаттап коет. Кайра заряддап коет да, мына токко сайганда. Только өзү постоянно сайылып тура турган болсо, а мына аккумулятордон ток соруп бербейт, прямо мына иштей берет. Мотор иштей берет да кайра. А свет өчкөндө автоматически буга улап бере берет. Мына ушундай, караңыздар, чоң жаңылык экен. Бул аппараттын эми үзүп коеруң. Аппараттын баасы кандай болуп атат? Мындай өчүрүп коеруң. Звук. Буну аппараттын баасы 1,5 киловаттан баштап 10 киловаттка чейин бар. Сваркадагы иштетсеңиздер болот. Булар 1,5 киловаттыгы оптовый ценасы 9,5 миң сомдон башталат. 9,5 миң сом болушат. Ооба. Эми бизге азыр көбүнчө баягы күчтүүсүн алат да, 10 Күчтүүсүн. 10го чейинкичи үйгө. Олорду ценаларыны эмне кылып, телефон менен байланышса боло берет. Жана айтылган телефон же дагы бир кайталап коеюн номерин. 552 менен 32 33 36. Мына ушундай аппарат алам десеңиздер, номерине да байланышсаңыздар болот. Бунун жаккан жери мага, азыр уже кыш сезон келди. Уже электро эмелер кызматкерлери уже азыр эле эскертип баштады, кышта свет өчөт депчи. Мына үйгө свет лампочкаларга уже сварка иштетип атпайбы, үйгө алсаңыздар болот экен. Сваркада иштетсеңиз болот, а беркинде печкаларда иштетсеңиз болот ошондой. Жанагы котельниктер баардыгын көтөрүп берет, кудай кааласа. Көтөрүп берет. Мына аккумулятор менен котельнийлерди, сваркаларды иштетсеңиздер болот экен буюрса. Мына чынында жакшы жаңылык болду. Жакшы, алла ыраазы болсун, ишиңизге ийгилик. Ар дайым ушундай жаңылыктарды чыгарып туруңуздар буюрса. Мына дробилка кандай болуп атат, ака? 17 000 сом. 17 000 сом. Самоделка. Самоделка. Бул дагы баарын тартат? Только чөп. А, только чөпкө. Бул только чөпкө экен. Бул мынандай өткөндө универсалда турган ушунун да сатып бердик. Дагы келеби же болушубу? Дагы келет экен буюрса. Мына экинчисичи бул? Бул жана чөп кыркыч, 18 000. Чөп кыркыч 18 000 сом деп атат, бул 17 000 сом. Мына ушундай номериңизди айтып коесуз, берки дробилкалар кетип калса дагы буюрса. 53 менен 42 00 40. Ушул номерге байланышсаңыздар дагы буюрса, мынанын эле бул жагы узунduраак универсал дробилкалар турган, буюрса дагы келет дейт универсалдар. Жакшы, соодаңыз берсин, ака. Мына, урматтуу агалар, эжелер, сиздер бүгүн өз Кара Суу базарынан компрессорлордун жана ошондой эле. Дробилкалардын бааларын билиңиздер. Сунуш, пикирлер болсо, комментарий калтырыңыздар. Каналга каттала электер подписаться кнопкасын басып, коңгурочону басып койсоңуздар, бизден келген видеолорду биринчилерден болуп көрөсүздөр. Тынчтыкта, амандыкта болуңуздар.